Көкөтөйдүн ашынан үзүндү. Кызылгый кезиңдин кымбатыман кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп, кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеги калмак, кытай, манжуга талатып салган кез экен. Эр Манастап, чуу тартып, 40 чоро кирип барганда, абаң кошой ордунан турбаганын карачы. Арыстан Манас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондо акырын сүйлөп Бекташтай: «Алдаңай, көлүм, укчуңа», — деп баштайт. Көкөтөйдүн кызы каш көргөнү келген экенмин, таланып кара кытайга, о Манас өлгөнү келген экенмин. Кара кытай, манжунун албан түрлүү эри бар, алакандай кыргыздан ала албай жүргөн кийи бар. Бейпайды салып булашта бет алышар жери бар, чатакташпай, чыңдашпай дегенине көнөлү. Маанике тартуң берелиң, ат менен алдап салалы. Айланайын, Манасым, булардын амалын минтип да табам. Муну угуп Манастын кар чыгып бетинде, чар чыгып көзүнө, ошондо кошойгон айтыла турганы: «О, көрпөм күндөй турганда бүлүктү кантип берейин? Күчөгөн экен буга апыр, бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдыңым айдай турганда аргымак кантип берейин? Алжыган экен буга апыр, бүгүн алып урушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журту үчүн ажалым кетсең өлөйүн. Жигит бири колдосо, жини канын төгөйүн. Качкыла барың жолумдан, калмакты беттеп келейин. Ушуга жылдан капырды мен бүгүн калканын жерге төгөйүн», — деп каарды Манас салганда, калмак менен кан Манас чатакташып калганда, казандан кетти талатып, көп калмакка сабатып. Баймырза келди кан болуп, өткөн бою чаң болуп. Көкөтөй канган каш кылдык, Манас, көбүрөөк азап иш кылдык. Манас, кара кытай, манжулар этти талап кутурду, чабамын деп журтуңду өзүңдү байлап алат бейм. Манас, алдаң азап күн башкага салат бейм, Манас. Эй, бале. Баракелде. Үнүңө береке.